саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн жарандык саясий активист Шаярбек Маматокторов менен бирге Кыргызстанда болуп аткан тил саясаты, Кыргызстандагы саясаттарга кандай таасир берет, Кыргызстандын эгемендиги канчалык ишке ашып атат, ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Шаярбек мырза, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Алгач эле суроо ошол, жанагы биз акыркы убактарда сиз тил маселеси жөнүндө көбүрөөк жазып атасыз, анан буга улай эле Кыргызстандагы кайсы бир кызматты ээлеген кишилер дагы балдардын аты кыргызчаланышы керек деген башка демилгелер көтөрүлүп атат да. Сиздин оюңузча Кыргызстанда тил саясаты эмнеден башталышы керек? Коомдо тил баары колдоно турган болгондойчу, баланын атынан башталыш керекпи, мектептен башталыш керекпи, кайсыл тараптан башталыш керек? Менин жеке пикиримде бул маселе түшүнүүдөн башталыш керек. Биз биринчи кезекте кыргыз тили биздин өзүбүз үчүн, биздин мамлекетибиз үчүн, мамлекеттин келечеги үчүн канчалык зор, дегиле улуттун келечеги үчүн канчалык зор мааниге ээ экенин гана түшүнүшүбүз керек. Тилсиз эл болбойт, билесизби? Жолубуз жок да жашап келгенбиз, миңдеген жыл асфальт жолу жок жашап келдик, чөнтөк телефону жок жашап келдик, машинелери жок жашап келдик, курсагыбыз түзүк тойбой калган кезде дагы ачкачылыкта да жашап келдик. Бирок биз эч качан тилсиз жашаган эмеспиз жана жашай да албайбыз. Барып бизди ошол тилибизден ажыратып бара жатышат да. Мен өзүм да кыйратып кыргыз тилин билемин деп балким айта албайм. Мен өзүм деле кыйратып кыргыз тилин бир жактоочу, өзгөчө баатыр болгум да келбейт, боло албайм дагы. Бирок менин өзүмдүн колумдан келишинче күнү түнү биздин мамлекеттик тил үчүн күрөшөм. Ал үчүн мен Жогорку кеңештин депутаты, анын төрагасы же бир мамлекеттик кызматкер болушум шарт жана зарыл нерсе эмес. Мен болгону кыргыз болуп жаралгандан кийин мен аң сезимимди адам катары өзүмдүн тилимди коргошум керек. Канчалык болгону ошол жогорку трибунадан баланын атын койсоңор жакшы болот деп аткандардын сунуштары маселенин өзүн жөнүндө эмес, ошонун атарында мынтип тие качып анча мынча популисттик ноталар менен айтылып атат да. Толук түшүнүп бүгүн балким кээ бирлер Зоя Азамат кыргыз тили үчүн ушул күйүп атат дей беришибиз мүмкүн. Ошол эле кезде эс кур дегенде ошончо ооз ачып кыргызча болсун деп аракет кылып атканына да кудайга шүгүр, уун чыкпай тымпыйып отуруп алгандар да бар эле да. Ошондуктан салыштырмалуу түрдө ошонун да ушундай эмгегин баалап коюш керек. Бирок ошол эле кезде экинчи тарабынан президентибиз алардын жеке пикири деп койду да. Мен көп иреттер эле акыркы кездерде демек бирөөгө каршы айтып бирдеме кылып аткан жокмун, бирок ушул учурда президенттин төрагага айткан ал эми өзүнүн жеке пикири катарында айтты болуш керек дегендей кылды да. Андай болбош керек менин жеке оюмда, себеп ал Жогорку кеңештин депутаты жана ошол эле кезде мыйзам чыгаруу анын аткаруусун көзөмөлдө бутагынын жетекчиси жана төрага өзүнүн ордунан айтып аткандан кийин бир жеке интервьюдо же эме эмес, өзүнүн иш ордунда олтуруп айткан ар бир сөзү, ар бир айткан мындай ой пикири ал төраганын жана Жогорку кеңештин депутатынын пикири деп кабыл алабыз. Аслында жыйын жүрүп жаткан кезде айтылып атат, туурабы? Ошондуктан ал орундуу эле нерсе катары кабыл алат элем. Эми ошол эле кезде президент деле өзүнүн төраганын айтканына болгон өзүнүн пикирин да билдирди. Бирөөсүнө жакты, бирөөсүнө жакпады. Бирок бул үтү баягы аябай эми маселе да, этият маселе. Ошондуктан өлкө башы катары балким кээ бир факторлорду, аркы нерсе тескери шамалдарды эске алып, балким ошентип айтууга айткысы келбесе да балким президент мажбур болгондур. Эми ал бизге белгисиз.
Сондықтан мәселенің өзі жөнді сөйлеп үйренілу, мәселенің тілдің өзінің жолы, өзінің орды, өзінің қырғыз мемлекетіндегі ең маңызды, ең жоғарғы статусы бар екендігін және біз үшін той ұйық нәрсе екенін түсінішіміз керек. Ана ат қой, баланың аты қойменен шешіліп кетпейді. Баланың атын тіліп орысша қойып қойсаңыз тілетші, егер де сіз қырғызша сөйлесеңіз, балаңыз қырғызша сөйлеп, ата енесі қырғызша сөйлесе, телевизордан қырғызша берулер болып жатса, аның тілі ошондой эле чыгып, ошондой эле сүйлөп калат. Биз бири бирибизге орусча сүйлөгөндүктөн бү же телеберлер үстүн уккан байкы ленталар соц тармактарда чыгып атат, билбейм эмнегедир. Жана эскинин эпкиндери бар, ошолордун баары аралашып келип туруп, чындыгы анын аягында сиз мама, мен папа болуп калып атам да. Ата, апа кайда калат? Ошондуктан биз тилди көбүрөөк колдонуп жанагы көбүрөөк көңүл буруш керек. Ал жөн эле бир кыргыз тили эмес да, кыргыздардын да тил эмес. Ал мамлекеттик тили жана ал милдет, ал мыйзам. Аны сиз жакшы көрөсүзбү кыргыз тилди, жаман көрөсүзбү, сиздин улутуңуз кыргызбы, орусбу, өзбекпи, тажикпи, билбейм ким, 80 улут жашайт биздин өлкөдө, кудайга шүгүр. Баарыбыз кыргыз тилде сүйлөшүш керек. Анан кыргыз тил маселеси бизде бул дайыма бир саясий маселеге айланып келет. Себеби дегенде Кыргызстанда туруп бул жанагы кыргызча сүйлөгүлө жанагы мамлекеттик тил жөнүндө ушундай мыйзамда кабыл алынганда, же болбосо Бишкек, бул Кыргызстандын борбору болгон Бишкек шаарындагы райондордун атын кыргызчалоо демилгеси көтөрүлгөндө бизге ар дайым орусия тараптан мындай эскертүүлөр келет да, кээде коркутуулар келет, кээде эскертүүлөр келет дегендейчи. Анан ушул тил маселесинде кантип көз каранды болуш керек? Бул тил негизи эле тил өзү канчалык чыныгы көз карандысыздык эркиндикке канчалык тиешеси бар? Канчалык тиешеси бар эмес, эркиндик тилден турат. Тили жок адам өзүнүн улуттук тилинде кенен сүйлөп, аны колдонуп, жана аны өнүктүрбө албаган адам ал эркин адам эмес. Мамлекеттик тил ал өзүнүн улуттук тили, мамлекеттик тил катары кастарланып ошондой орунга, статуска ээ болбогон өлкө ал толук эгемендүү өлкө да эмес. Ошондуктан биздин кээ бир жетекчилерибиз, кээ бир саясатчылар, кээ бир демилгечилер кыргыз тили жөнүндө сөз болгондо эле же түздөн түз орусия тараптын басымында, же болбосо алардын проксилеринин басымында, же болбосо дагы ушундай уюштурулган бир ар түрдүү нерселерде, аттүгүл эгерде ал президент же өкмөт башы же бир саясий чоң фигура, персона болсо, анда дагы башкача геосаясаттыкка чейин кээ бир жылдары билебиз, мурдакы президенттердин заманында этникалык кагылыштар чыгып кетет, чек арадагы кагылыштар чыгып кетет. Ошонун баары эпкини ошол жактан келет да, чындап өзүбүздүн тилди өнүктүрөбүз деп, бирөөнүн эмес, өзүбүздүн тилди мамлекеттик тил, толук кандуу мамлекеттик тил катары болсун деп атсак эле, башка тилди, башка өлкө, анысына алар менен биз чектеш да эмеспиз да, кошуна да эмеспиз. Алар таптакыр башка өлкө, өздөрүнчө өлкө. Алар эмнегедир өздөрүнүн мамлекетинде орусча сүйлөт да, биз эмнеге бул өзүнүн мамлекетте кыргызча сүйлөшүбүз керек? Бул империя мындай баягы бир баскынчылыктай нерсе көрүнөт да. Менин жеке пикиримде ал жөн эле биздин ички жашообузга кийлигүүчү жана өзүнүн тилин, бурмаланган тарыхын, өзүнүн баалуулуктарын мындай бизге таңуулап, силерде орус тили расмий болуш керек. Перизат, орус тилди калк деле аз да, алар деле талап кылганчалык чоң контентти мындай колдонбойт, көрбөйт, укпайт да. Орус тилинин бирде чек чындап келгенде анчалык деле мындай практикалык керектүүлүгү жок болуп калды. Анын саясий гана тарабы калды. Ал ушул жерде болуш керек, расмий статуска ээ болуш керек деп элечи. Мунун баары 10-жылдагы редакция, ага чейин деле анын расмий статусу болгон, бирок 10-жылы 8-редакция кабыл алынып атканда биз аябай көп талаштык. Ошол жерде дагы
Сол орусиялык тараптагы эме ыктагандар болуп чыкты да, орус тилин калыш керек, мындай официальный деген статусу деп. Сүйлөсөң сүйлөй бер, каалаган тилде уруксат берилет, бирок мамлекетте онун чибериине болчу. Мамлекетте кыргыз тили жалгыз мамлекеттик тил болуп эсептелет. Кээ бир учурларда балким дипломатиялык жолугушууларда же кандайдыр бир керектүү кезде орус тилин же англис тилин колдонсо болот дегендей кылып кыргыз тилине көбүрөөк статус берип чыныгы өзүнүн ордун берсек, бүгүнкү күнгө чейин мынакей 14 жылдын ичинде тил топ өнүгүп калат. Ал жерде кыргыз тили мамлекеттик тил болуп саналат, чекит орус тили расмий тил болуп колдонулат деп болгон. Демек колдонулат. Күнүмдүк жашоодо сиз колдонгон, дайыма колдонгон буюмдар сизге жакын келет, көнүмүш келет. А биз ошондой сүйлөм түзүү менен онунчу бирине де кыргыз тилин эстелик айлантып койдук, сувенирге айлантып койдук. Ал күндө колдонуучу, күндө кийген кийимдей болбой калды, териге жакын, күндө кийген калпактай болбой калды өзүңдүн жытың менен. Ал бир эстелик сувенирни, калпакты кийбейсиз, туурабы? Сувенирни көйнөк, камчы колдонбойсуз, турат чаң басып. Эстеликти да колдонбойсуз, ал турат тиякта чымчык конуп. А бизге күндө колдоно турган, күндө жакшыртып, тазалап, курчутуп, өнүктүрүп колдоно турган мамлекеттик тил керек. Себеп тил дагы тирүү нерсе, алдан дайыма замандага жараша, жашообузга жараша жаңы терминдер кирет, эски терминдер чыгат, жаңы терминдер пайда болот. Глобалдашкан дүйнөдө биз эл аралык тенденция, трендтерди кыргызчалап колдоно башташыбыз керек. Бүгүнкүгө чейин компьютердин түзүгүрө котормосу жок, туурабы? Белгисаяр деп түрктөр жүрөт, ар кимди өзүнчө. Анан биз да өзүн тилди өнүктүрүп дайыма колдонсок, муктаждык болгон кездерде ошону жакшылап түздөп туруп, эскиден калган тилибизге, байыркы тилибизге жакшы мамиле кылбасак, орусчалашып аябай жарды болуп, анын үстүнө ошол кезде да колдонбой эстелик болуп калды да, биз күнүмдүк жашоодо өзгөчө мамлекеттик жашоодо, мамлекеттик органдардын ичиндеги ишканалардын ичинде кат алмашууларды карасаңыз, текчи, текчи орусча. Акыркы мисал, ички иштер министрлиги бүгүн эртең менен пресс релиз жарыялап атат. Биздин тышкы иштер министри Кулубаев мырза өзүнүн кесиптеши Өзбекстандын тышкы иштер министри менен жолугуптур, бир маселелер боюнча Ташкентте жолугушуу болуптур. Ошонун баарын бир гана тилде, орусча тилде жарыялап коюшту соц баракка. Эч кур дегенде кыргызча вариантын да коюп койгула да, балким азыр эми чапалап жазып чыгарып ийгенден койгондур, бирок орусча варианты чыга электе, кыргызчасы чыгарып андан кийин эми расмий, азырынча расмий статусу бар да орус тилинде, чыгарып койгула, анысы деле эл аралык жолугушуу болуптур, макул чыгаргыла. Бирок биринчи кыргыз тили мамлекеттик тилде чыгыш керек беле? Чыгыш керек болчу. Тил жөнүндө мыйзамды бузуубу? Бузуу. Биздин эне тилибизди мамлекеттин негизги тилин сыйлабагандыкпы? Сыйлабагандык. Жеригендикпи? Жеригендик. Кандай айтсаңыз да жарашат да. Же ал жерде басма сөз кызматында кыргыз тилдүү кызматкер же адис жокпу? Тышкы иштер министрлигинде жокпу? Колунан келишпесе сизге берсе, сиз деле кыргызчалап эки абзац текстти жазып берип коймоксуз. Мен деле жазып берип коем, ушундай кыйналып баратсызчы. Алмам ал деген сыйлабастык, ал болгону биздин тилге болгон ошолордун чыныгы мамилеси. Орусча жооп берчат, кыргызча кайрыла, саламатсызбы, мен эсеп ачайын дедим эле деп банкка кирдим, Бакай банк. А что вы хотели? Возьмите талон дедим. Карындашым, кыргызча эле сүйлөңүз. Мен кыргыз, сиз кыргыз, залдын ичинде баарысы кыргыз кардарлар. А баягы катарсанды айтат го, паланчанчы, паланча, паланчанчы, түкүнчөчү терезеге деп. Үч жолу орусча айтат экен. Анан аягында бир жолу кыргызча айтып коет экен. Бакайдын деле арбага капа болот. Банктын аты Бакай. Ал биздин эпостагы улуу наам, улуу ат, улуу инсан.
Ананын ошонун урпактары келип алып орусча сүйлөп кыргыз кардарларды кыргыз кызматкерлер кыргызча тейлесе болмок да. Орус кардар кирип калса сөз жок. Орусча айтканда разговор жок андачы. Тейлесин, здравствуйте деп, разумеется, мы вам сейчас поможем, счет откроем деп. Дай ваш күн. Билем алардын орусча сонун билгенчи. А мен көрүнүп турбаймынбы? Кебетем деле түшүнүктүү да мен кыргызча сүйлөп атам. Эмне орус? Орусча жооп берген болбойт. Анан биз менен эле эмес, кардарлар менен эмес. Ич арадагы кызматкерлер орусча сүйлөп. Жеке банк албетте өздөрү билет, өздөрүн тандоосу эркин жаранда калгандай. Бирок өтө өйөн учурайт экен. Пакистандыктар менен пакистандыктар өз тилинде сүйлөшөт. Казактар менен казактар өз тилинде сүйлөшөт. Англичандарды айтпай эле коелу, европалыктар. Француздар аты билсең да англисче сүйлөбөйт. Ошол эле кезде француздардын көпчүлүк сөздөрү англис тилинен алынган, англис тилкалардыктан алынган. Ушунчалык көп мындай эмеден улутчулураак намыс бизде, биз анчалык кызара улутчул болбогон кезде да эч кур десе кичинекей элдердин ичине киребиз, жоголуп кете тургандай болуп турган тилдердин ичине киребиз. Биздин тилибизди, өзүбүздүн маданиятты, өзүбүздүн улутту сакташ керек. Андан башка критерий, андан башка көрсөткүчтөр, мүнөздөмөлөрүбүз жок. Кээрибизди айталы десек, хакастардан бизге окшош, унчукпай турса казактан түспөлдөш, аты бул непалдардан кыргыздын үйүзү, кээ бир корейлер, кытайлар. Тилибиз менен айырмаланабыз. Тилибиз менен биз улутпуз. Тилибизди бир тууган кылат, тилибизди кандаш кылат, тектеш кылат, бир эл кылат, бириктирет. Кээде ушул тилибиздин айынан дагы бөлүнөбүз, диалектикалар бар. Бир тилге өзгөчө мамиле кылганды, ошонун маанилүүлүгүн түшүнө билиш керек. Түшүнбөй эле анан кийин майда нерселерди ошонун айта берген менен ал деле бирөөнүн баласына сен кыргызча кой деп кантип айта аласыз? Ал арабча коем деп атса сен аны загска оролуп мажбурлайсыз ба? Эми насаат катары айтылган сөз болуш керек деп мен ойлойм. Бирок иш кагаздардан баштап мамлекеттик органдардан, айрыкча шаардык мэриялардан, ал баягы райондордон жана аталыштарды сиз айткан туура. Биз жакшынакай кылып эле Манас, Сементей, Сейтек, Айчүрөк деп шатырата эле райондорду, төрт районду атап койсок болот эле да. Дагы деле Свердлов району болот. Эми мынча болду айта кетейин, Свердлов ким болгон, Фрунзе ким болгон, жакшылап карап келсеңер, чукулап келсеңер, сен балким сен чоң атаңды дарга аскан адам болуп чыгат. Жакшылап биз тарыхыбызды, бурмаланган тарыхты, совет орундагы бизге таңууланган тарыхтын аябай көп жерлери туура эмес экенин түшүнө баштадык да. Деколонизация, ан сезимди тазалоо, өзүңдүн ичиңдеги баякы туура эмес нерселерди сыртка алып чыкканда гана көзүң ачылып, чыныгы улуттук багыттарды бизге басмачы деп жамандап, совет тарыхы жамандаган адамдардын чыныгы таржымагын окуп көрдүм да. Алар улуттук боштондук үчүн күрөшкөн, ошол үчүн курман болгон патриот адамдар экен да. Патриоттор баягы толмоч келген эфирге чыгып алып бакыргандар эмес экен. Ошол кезде советтерге каршы болуп курал алып колуна, басмачы атка конуп, айылда жашабай качып тозуп өзүнө окшогон түзүк жигиттерди жыйнап, аз санда болсо дагы көп сандагы башка улутта баскынчыларга каршы туруп атышып өлгөн өлүп калганын калып камалып атылып асылып кеткендер экен да. Ошону айтпасак 50 жаштан өтүп алдык, ким айтат? Жаман көрсө жаман көрсүн, мен айта берем жана айтканга чакырам. Ал деген бирдемени митинг уюштуруу эмес, диктанттар эмес. Кыргыз тилин мамлекеттик тил кылалы, башка тилдер жолтоо болбосун, мен орус тилин басмырлай эле аны бычым жок кылып бир душмандын тилин кылалы деген жокмун. Болгону кыргызча болсун, кыргыз тили кыргыз мамлекетинде мамлекеттик тил болуп кенен колдонсун. Күнүгө колдоно турган өзүбүздүн эне тилибиз болсо дегенди эле айтам.
анан ошого да каршы жок дей берсем саясий орус ал жерде тоокелчиликтер бар, орусиянын басымы бар. Азыркы согуш кезде дагы бир аз аркы тергөөгө мен баарыбир биздин чиновниктердин көпчүлүгү бир топ орус жага ыктагандар, көчөргөндөрдүн көпчүлүгү ошол жактан тарбия алган, ошол жактан окугандар болуп калат. Эми советтиктерден калган эркиндер бар, эски түшүнүктөр көп. Ошондуктан мен баары эле батышка баргыла деп аткан жокмун. Бирдеме десе кыргыз тилин жактасаң эле батышчыл, бул дагы НКО НПО мыйзамдарды эметип келишет да. Батышка эмес, кеттик чыгышка баралы. Кытайдан бар кытайча. 200 миллион Пакистан тилинде, 1,5 миллиард Кытай менен, 1,5 миллиард индус өз тилинде, Бангладеш өз тилинде сүйлөп атат. Эч чатагы жок эле. Араб дүйнөсү 300 миллион тегерегинен толук өз тилинде. Түрк дүйнөсү биз дагы 300 миллиондон ашыкчабыз. Көпчүлүк түрктөш тектеш туугандарыбыз баары өз тилинде. Анда биз аты бир кошуналарыбыз казак, өзбек өз тилинде сүйлөйт. Неге эле келип биз кыргыздар, ну понимаешь деп орусча сүйлөп калышыбыз керек? Туура эмес, орусча тилди билиш керек. Мен собственный билим, бүгүнкүгө чейин орус классикалык жазуучуларын жатка айтып келем. Ошол орус тилин жактап тегеп жүргөндөр өзү билбесе керек ошончо. Бирок мен улутум кыргыз, Куранын манас, мен кыргыз тилин күндө айта берем, күндө жаза берем, канча убактым жетсе дагы. Ушу эч болбосо 2 адам окуса дагы, 5 адам окуса дагы ошол менин жетишкендигим. Бирок трибунанын ээледи, чоң публика, чоң аудиторияга үнү жете турган адамдар, ошолор көбүрөөк күйүш керек эле да. Сиз менин мен чакан эфирде эмес, чоң ыйык трибунадан ушул нерсени айтыш керек дагы. Чоң өлкөбү, кичине өлкөбү, аз Кыргызстан, кичине өлкөбүз коркопбуз деген токтотуш керек. Бизден 5-10 эсе кичинекей өлкөлөр өзүнүн ички биримдигинен, жакшы менеджменттин эсебинен, жакшы жүргүзгөн саясаттын эсебинен күчтүү мамлекетке айланып атат. Мамлекеттин эгерде анын аянты маанилүү болсо, анын калкы маанилүү болсо, анда 40 миллиондук Украинаны кичинекей, 140 миллиондук Орусия киртеген кургак 15% ээлетин Россия жеңип алат болчу 2 жылдан бери. Тең ата эки жак согушуп атат. Мен эч бир тарабын айтпайын согуштук темада, биз этият болушубуз керек. Баякы маанилүү эмес мамлекеттин чоң күчөсү. Биз өзүнчө эгемендүү өлкөбүз байыш керек. Биз өзүн өлкөбүздө кечирип коесуздар, биз баары бир союздашпыз, жакшыбыз. Бирок биздин да өзүнүн тилибиз бар. Биз ошол тил жалгыз мамлекеттик болсун, орус тилин жербейбиз, сиздер менен орусча сүйлөшөбүз. Бирок өз ичара башка мамлекеттер менен биз кыргыз тилинде сүйлөшөлү деп айтканга жараш керек да. Ошого барыш керек. Анан сиз ошол согуш маселесин да айта кеттиңиз. Ошол 2022-жылы Украинадагы согуш башталгандан бери мурдагы совет өлкөлөрү, ошол эле Орусиянын айлампасында болуп келген өлкөлөрдүн көпчүлүгүндө мындай коомдун өзүнүн ичинде терең өзгөрүүлөр башталган да. Деколонизация деп анан көпчүлүк кишилер ошол эле тилин кайтарып алуу, маданиятын, бул Орусиянын ичинде жашаган кайсы бир улуттарга да тиешелүү болуп келип атат. А бирок ошол эле учурда Кыргызстанда бул процесс кайсы бир топторго гана тиешелүү болуп калды да. Эмне үчүн ушул деколонизация дейбизби, өзүбүздүн уңгубузга кайтуу дейбизби, ошол нерсе Кыргызстанда көп мындай трендке айланбай атат мындайча айтканда? Себеп мамлекетте таң сезими бийик, өзү жашап жаткан, өзү төрөлгөн, өзүнүн мекени Кыргызстан үчүн күйгөн адамдар саны аз. Жана аларды күнөөлөш керек, себеби көр катынайынан ошол эле орусча айтканда не до этого. Себеп жашоонун деңгээли социалдык аябай төмөн, жарандардын кирешеси өтө аз, бала чака багыш керек. Ошол эле Орусияда иштеп жүрөт өздөрү, башка дүйнөнү көргөн эмес, билим жок. Анан ошондой өпчап жашоодо чындыгында алар тил кызыктырбашы мүмкүн. Бирок ошол эле кезде ичибизде чакан болсо да топ бар,
патриоттук сезимдүү дайыма кыргыз тилин деле эмес анын тарыхын ошондуктан эркиндик каяктан келип чыккан, эркиндик үчүн канча адамдар, улуу инсандарыбыз курман болгон, атылган, камалган, куугунтукталган ошолордун баарын акырындан бирден бирден болсо дагы айрыкча эсимде деген фонд бар ошолордун иши. Аябай жагат мага. Өзгөчө Элмира Ногойбаевага өзгөчө мындай ыраазычылык айтат мында. Эми башкалардын аты жөнүн билбейм, ал жалгыз эмес, айда чоң топ адамдар, балдар, кыздар бар. Ошолор советтик баякы сабоктук ой жүгүртүүдөн арылгандар, көз ачылгандар бир аз. Бүгүнкү айткандарыбыз кээ бирлерине жакпай калышы мүмкүн. Бирок бул нерселер калат айтылып. Өз кезинде бизге окшогондор көбөйөт. Четинен ошондо кыргыз тилин коргоо мода болбой калат. Баары кыргызча сүйлөсө, сиз ортодон чыгып алып тил үчүн эле чыксаңыз баары күлөт да. Аз түрк тилин колдонушуңуз керек. Турцияда бар, Стамбулда сиз чыксаңыз, сиз мындай нормалдуу адам болуп көрүнбөйсүз да, анда баары түрк тилинде сүйлөшөт да. Колдонгон жалгыз тили да. Ошондуктан ошондой топтор көбөйөт. Алар бири бирине ал душмандашуу жана касташуунун куралы болбош керек. Тил маселесичи. Тил маселеси бир гана позитивдүү нукта. Тилди өнүктүрүү, мамлекетти өнүктүрүү, анын сезимди күчөтүү, аны жогорулатуу, өзүбүздүн тил өзүңдүн мекениң жөнүндөгү тарыхый окуяларды орусча окусаң аябай кызыктайт. Көрүнөт экен көзгөчү, жана өөн угулат экен. Ал кыргызча окусаңыз, атүгүл 30-чу, 32-чи жылкы материалдар бар. Клубта маданият үйүндө бир шайлоого даярдыктар жөнүндө чакан материал улуттук музейде турат, латын аребинде жазылган гезиттен үзүндү. Жумушчулар бүгүн мынакей маданият үйүнө чогулду, ушундай талапкерлерди шайлоо болот деп. Ушундай сонун түм эле өзүн жазгандай окулуп атат да. Себеби латын ариби эл аралык көбүрөөк колдонгон ариб да. Биз өзү латын арибинде жазган окуганбыз. Мисалы үчүн Раматылык менен апамдар латын арибинде окуп калып кириллицаны билбей калгандар бар. Биз ошондуктан кыргыз тилине башка латын арибине кайтабыз, кандай болобуз, же кыргыз арибтерине, же битике кайтабыз, кандай болгон кириллицада калган кезде деле өзүбүздүн тилди тутутуп мамлекетте бир гана кыргыз тили мамлекеттик тил болчу. Калгандар баары эл аралык тилдер. Калсаңыз англисче, орусча сүйлөй бериңиз. Өзбекче бизде өзбек улутундагы жарандарыбыз бар. Маселе жок. Тейлөөдө 10 тилде сүйлөшү керек, 20 тилде. Тейлөө сектору ал таптакыр башка, ал бизнес. Ал коммерция жана ал экономика, ал киреше, ал ишкердик. Бирок мамлекет өзүн сыйлаган мамлекет өсөм өнөм жана жоголбойм бул дүйнөдө. Мамлекет бойдон, бүтүн бойдон жана алды күчтүү болом деген мамлекет биринчи тилинен башташ керек. Улутту жок кылгың келсе анын тилин жогот дейт го. Тили кесилген адам ким? Кул болот калат илгери. Көп сүйлөбөйт, бул кул жаман деп туруп тилин кесип салчу экен. Биз кул мүнөздүктөн арылышыбыз керек. Дагы бир ирет айтам, азыркы айткан нерсе көпчүлүгүнө жакпай калышы мүмкүн. Бирок жакпай калган адамдар дагы ички сезим бир генетикалык бир аркасы менен болсо дагы сезет. Ушул нерселер туура балким. Биз ушул жакка жүрүшүбүз керек. Болгону кээ бирлеринин эрки жетпейт, билими жетпейт, же коркот, же дагы бир факторлор бар да. Биз ошолорго түрткү болуп, ошолорду шыктандырып, ошолорго мүмкүн болушунча көбүрөөк айтышыбыз керек. Эч ким менен душмандашпай, эч ким менен касташпай, болгону өзүбүздүн ишти алдыга жылдырыш керек, өзүбүздүн тилди көбүрөөк колдонуп ошону өөрчүтүшүм керек. Анан негизи тил эмес, ошол биздин жанагы өзүбүздүн көз карандылыгыбыз, жалпы эле башка тармактарга да тиешелүү болуп атат. Маданият тармагы болобу, кино болобу, искусство болобу, билим берүү, же адамдардын башка тармагы. Ошолордун катарында мисалы биздин саясатыбыз да көпчүлүгүнө көз каранды болуп атат. Эгер биз жанагы чет элдик агенттер жөнүндө мыйзам кабыл алынып атканда муну Да. ачык көрдүк да.
Кыргызстан кантип мындай көптөгөн өлкөлөрдүн батыш өлкөлөрүн чыгыш өлкөлөрүнүн көптөгөн элчилери ушунчалык жазып атса да болбойбу? Орусиянын бир сөзү менен закон кабыл алынып калгандай болду да. Анан ушундай учурда Кыргызстанда мындай эркиндик менен өзү коомдун ичиндеги эркиндик демократия дейбизби, ошол менен канчалык байланышы бар? Ушинтип атып бул законду кабыл алууда кайрадан ошол биз жете албай аткан эркиндикке кайрадан алыстай түштүк ошол эркиндиктен. Жашырбай айтыш керек, бул артка кадам болуп калды. Аны кабыл алгандар, кабыл алдыргандар баягы эле ошол баягы чоң брат барго, ошол жактан болду окшойт. Бирок кээде бизгилер да ашкере кылып өздөрү деле мындай нерселердичи жагалдануу үчүн да жасап ийет. Мен бул эле тандай болду деп ойлобойм. Орусия өзүнүн ичинде кабыл алган агенттер жөнүндө ал маселе бизде эле эмес, Грузияда да катуу талкууланып атат. Чет элдик агенттер деген мыйзамды жумшартып болсо да кабыл алышты. Эми жумшартканда кандай, кылмыш эмесинин жоопкерчилигин алып салды аркы терки деп, бирок статусу ыйгарып бул чет өлкөдөн каржыландык экен деп, чет өлкөдөн бейөкмөт уюмдар эле эмес, чет өлкөдөн баарыбыз каржыланып келебиз. Мен бейөкмөт уюмда иштебейм, бирок мамлекеттик органдар биринчи чет өлкөдөн көптөгөн гранттарга, түгүл конституциянын редакцияларын басканда дагы билесизби, правоны совет акимдер басып берчү. Мына бүгүнкү жаңылыктарда жүрөт, карасууда ошто бир объектине АКШ элчилиги куруп бериптир деп. Демек анда ошол мамлекеттик органдар, ошолордун баары чет элдик агенттер болуп калбайбы? Бул өтө олдоксоон, өтө мындай мамлекеттик органдар менен бейөкмөт уюмдардын ортосуна мындай чагымчылдык кылган мыйзам да. Силер мындай сана тигиндей мамлекеттик органдардын ишине жардам берем деп бейөкмөттөр иштеп жүрсө, жок, силер тынчсыңар, силер биздин өлкөгө каршы иштеп атасыңар деп орусиянын ичиндеги риториканы бизге трансляция кылып атышат да. Бизде андай абал жок да. Биздеги бейөкмөт уюмдар көбүнчө өкмөткө жардам берүү, өкмөткө болбосо эч кур дегенде закууга түшкөн аялдарга, кыйналган балдарга, өспүрүмдөргө, ата энеситерге жардам берет, оорукчандарга. Мамлекеттин күчү жетпей баратса бейөкмөт уюмунда кандай бир, билесизби, бир аппаратты алып келип жайга коюшпадыбы эле? Онкологияго эмнеге байланыштуу болчу? Ушундай нерселердин баары ушулар аркылуу ишке ашып жатат да. Ошол баардык бейөкмөт уюмдар аялдардын укугун, балдардын укугуна эме кылат. Анан баарыбыз эле укук, мыйзам, жогорку кеңешке, өкмөткө, президентке каршы болбой эле бейөкмөт деген уюмдар агрардык секторду аябай көп. Багбанчылык бар, башка дары дармек чыгарган, жер семечки чыгарышкан, баары ошондой чет өлкөлүк уюмдардан, жашыл фонд дегендерден алып, энергетика секторунда көп уюмдар, бейөкмөт уюмдар бар, баары иш кылып жүрүп. Демек биз баарын эле бир эме менен момунтуп туруп, баарын бир тарапка сүрүп, мындай душмандыраак катары карай баштадык да. Ал андай болбойт. Ал мындай мыйзамдар биздин коомду экиге бөлүп атат. Азыр дагы эки жаатка бөлүнүп, биз бир тилдин атарабында биригип бир улут бололу деп биримдикти күчөтө албай, биримдик эл гана өзүнүн ийгиликти коргойт жана өнүгөт. Бизди ушундай мыйзамдар бөлүп атат. Өкмөттө иштегендер мындай, бейөкмөттөгү мындай. Анда бейөкмөттөгү уюмдардын баарын жабалы дагы альтернатива катары ошолордун баарына жакшы жумуш берсек, иштебейт эч ким аерде макул депчи. Жакшы маяна бере турган, жакшы жумуш орундары түзүлсө, ал жерде да ушунча жылдан бери эмгек кылып түптөгөн ошол бейөкмөт уюмдардычы. Ошондуктан алардын эмгегин да баалап, бар эле мындай начар, негатив эмес, көп жакшы нерселерди жасаган бейөкмөт уюмдар бар. Алардын ичинде эгер чындап эле тынччылык кылган, мамлекетке зыян кылгандар болсо, анда аларды чындап жазалаш керек. Бирок анда чыккынчылык үчүн ансыз деле мыйзамдар бар да. НКО жөнүндө, бейөкмөт уюмдар жөнүндө мыйзамсыз эле жазалай турган нормалар кылмыш жаза кодексинде бар жана аларды сөзсүз түрдө жазалай берсе болот. Бул таңууланган мыйзам, аны дагы колдоп, анан кийин
аларга ошол эле бөө өкмөттүн уюмдары ансыздын жарандары каршы болсо жумшартып антип мынтип бал деген мыйзам башка өлкө өзүнүн эрежелерин биздин мамлекеттин ички иштерине кийлигишип таңуулаганда ошолор таңуулаганына буйрук бергенине жок деп айтууга саясий эрк жетишсиз болгон. Алар кандай методика менен иштейт? Эгерде биздин бийлик жок десе, өткөзбөйбүз десе, анда мындайча кыргызча айтканда мен сага көрсөтөм дейт да. Эмнени көрсөтөт? Кандайдыр бир башаламандыктарга чакыруулар болуп, кандайдыр бир мыйзамдарды кыла баштайт э. Бул мыйзам жөнүндө сөз болбой эле тарс этип бир жерден бир чек арадан бирдеме чыгып кетет, дагы бир жерде болуп кетет, түшүнүп кетет дагы. Анын баардыгын себеп кылып туруп колдоно турган башка саясий топтор, саясий күчтөр да бар. Алардын баардык максаты бийликке келүү да, чындыгындачы. Аракеттеги бүгүнкү эле эмес, башка мурдакы бийликтерди айтып келгенде булардын максаты бийликке келүү деп кийинкилерди айта беришет. Ал чындык, ал туура риторика болгондо баардыгынын эле максаты чындап өлкөнү эркиндикке чыгарып өлкөнү эгемен өлкөгө айлантуу эмес, баардыгыныкы эле же бийликке келүү, же бийлик өзүнүн бийлигин сактап калып жана коргоо болуп калып атат. Аны билген сырткы душмандар дейли, сырткы күчтөр дейли, алар ошол факторду колдонуп ошону менен коркутуп ошону курал катары алат дагы сени бийлигиңден ажыратамыз. Өзүнүн элине ишенген, өзүнүн элинин келечеги үчүн күйгөн адам бийликти эмне кылат? Колуңдан келгенди кыл, мен кыргыз тилинде кылам, мен көп мыйзам кала албайбыз. Аң сезимдүү өнүккөн өскөн коомдо жана өлкөдө мындай мыйзам талкууланмак турсун, күн тартибине кирбеш керек. Ырк тилекке каршы биз андай абалда эмеспиз. Анын бир себептерин буга чейин айтып кеттим. Өлкөнүн абалы, экономикалык абалы оор, коомдун ичинде биримдик аз, көпчүлүк жарандарыбыз россиялык пропаганданы көрүп ошого азгырылып калгандар көп, ал жакта мигрант болуп иштешет. Анан кийин кыргыз тилдүү болсун, бул мыйзам туура эмес, эркиндиктери чектейт, сен батышты айтып атасың деп сени кайра баягы жарыктар сага ийилип туруп сага башкача көз карашта карап калат да. А биз аларга каршылаш, оппонент болуп калабыз дагы. Демек биз бир улут болбой калдык мына ошол жерден баштап. Алардын максаты ошол да. Ошондуктан биздин талыкпай жасай турган ишибиз баарыбыздын күндөн күнгө ошолордун ичинен бирден да болсо адамдын аң сезимин тазалап айтып эй, бул мен сага душман эмесмин, мен батыштырбаса жактырбасаң кел чыгышка кетели, түштүккө кетели, түндүккө кетели, бирок аркы тарапка эмес, орусия менен биз чектеш да эмеспиз. Кайсы бир заманда илгери биз ооба бир союзда болуп 70 жылдай жашаганбыз, бирок ал уюмдун ал конструкциянын ичинде биз биринчи сорт эл болгон эмеспиз. Биз ал кезде эксплуатация болгонбуз. Биздин жүн, биздин эт, биздин дыйканчылыктан чыккан кандайдыр бир ген байлыктар баары борборлоштуруп Москвага кетип турган. Ал жактан болор болбос темир тезек бир окшош кийимдерди келсе кийип чындап жүргөндөр эмес. Ал совет доору курагандан кийин биз өтө оор процесстерден өтүп эгемендүүлүккө жетип, эми ал да бир топ шарттуу түрдө жетип калдык да, толук эгемендүү боло албай советтик аң сезим менен сабап кала берген. Алдыбызда эркиндик, кокустан чыга алган эркиндикти кантип колдонууну өздөштүрө албай койдук да. Биз депутаттарды жаман деп сөгөбүз го, аларды шайлаган элдер да биздин жарандар. Биз аларга добуш берүү эркиндигин бергенде ошону баалабастан аны 5000 сатып, же порция тамакка берип, же өзүнүн кулун шайлап атып өзүнүн чыныгы баалуулугун добуш берүү укугун колдоно албай ошентип атып момундайлар келип калган. Анан алар эмне кылат? Басат кнопканы, коркот, эрк жок, билим жок, аяк бияктан анча мынча бош бир илинчектер болсо ого бетер коркот, дагы муну чыкпай ошол мыйзамдарды колдогонго
мажбур болот. Чындап эркин, чындап таза инсандар отурган болсо жок экен. Азыр легендарлык парламент болсо, балким алардын ичинде эле сабоктор чындыгында советтик доордун адамдары көп болчу, бирок чындап бир кайсы бир жылдары жакшы чакырылыш болсо, мындай нерселерди баары ордуна коет. Балким биз ушундай процесстерден өтүшүбүз керек. Биз улут катары жетишелек, биз чийки чийки бойдонбуз экен да. Демек биз бышыш керек. Биз мындай Кудайга шүгүр кан төгүлбөй так эле асмандан түшүп калган эгемендүүлүктүн да баасы болбойт окшойт. Биздин аталарыбыз эркиндик үчүн деп камалып атылып репрессияланып кеткенге чейин аларды биз чокойун эле таптык го тетиги тоонун боорунан. Ошол комплекс ата бейит деп неге аталды? Ал комплекс неге пайда болду? Ал жердеги чакан музейдеги чириген чокойлор кийимдер кимдики? Эмне үчүн алат? Өз мүрзөлөрүндө жатпайт. Эмне үчүн баягы иттин өлүгүндөй болуп аларды атып туруп көмүп салган? Себеби кыргыз тили үчүн алар. Кыргыз тили улуттун эркиндиги үчүн күрөшкөндөр ошентип өлүп атса. А бизге даяр келип калды да. Баягы бекер оокаттын мындай наркы баркы жок болот окшойт да. Деп чачыландырып ал эркиндик жарын орустарга мен мага оокат берсең болду, мага бир 5000 рубль берсең болду ушуну мен. Депутат келсе мен сага талапкерсиң, мен сага ошол добуш беребим, мен бер 5000 сом. Болду ошону менен. Эл кой момундай 2-3 мына 5-6-7 чакырылыш келди. Качан коом, качан жарандардын жоон басымдуу бөлүгү ан сезимге билимге ээ болгондо ошондой жетилген коомдон туюнду катары жакшы депутаттар, жакшы мыйзам чукур баш ан сезимдүү адамдар келип депутат болот. Ага чейин биз андай чийки коомубуздан элибизден тилекке каршы дагы бир атай жаман көрүшөт. Бирок ооруну айтпасаң өлүм ашкере кылат. Ошондуктан биз өлсөк да улут өлбөсүн айтыш керек. Аң сезими көтөрүлгөндө гана жакшы адамдар тандаганга добуш укугу эркиндик чыныгы эркиндик таптакыр башка экенин сезип туюп ошол үчүн күрөшүп ошон үчүн аракет кылган адамдардан турганда коом ошондо мындай маселе тил жөнүндө да маселе болбой калат, добуш жөнүндө да маселе болбой калат. Каалагандар депутат болуп мыйзам чыгарат, аларды көзөмөлдөгөндөр көзөмөлдөйт, аткаруучулар аткарат. Биз ушундай коомго кайсы бир жылдары жетебиз, болгону ошого чейин улут катары жоголуп келбей кетпейли деген кабатырчылык. Анан биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Дагы бир суроо, эгер мисалы Кыргызстанда акыркы болуп аткан окуяларда ошол эле мыйзамдар кабыл алынып атканда, же болбосо журналисттерди камап атканда, кайсы бир активисттерди камап атканда мындай элдин арасында дагы эркиндикке болгон суроо талап азыраак экенинде болгондой көрүнүш болду да. Эч ким мындай колдоп чыккан деле жок. Анан мындай социалдык тармактарда эми фейктер көп болушу мүмкүн, бирок чыныгы кишилер деле аябай силер ээн баш болуп кеттиңер эле, өтө эркин болуп кеттиңер эле деген сөздөрдү көп айтышкан, көп айтканын көрүп калдык да. Ушундай нерселерден арылуу үчүн чынында эмне болуш керек, кандай өзгөрүүлөр болуш керек, кантип өзгөрүш керек коом? Күрөшөөрүнүн өзү дагы деле анчалык деле акылдуу нерсе эмес деп ойлойм да мен. Сиз эркиндикти каалабасаңыз, мен ортодон чыгып алып эле сиз заткы жеп мындай өңүштөгүндө сөгүштүгүп жашагыңыз келет да бирдеме көрүнүп алып. Мен болбой эле келип алып сен андай эмес, сен аялсың, сенин укуктарың бар дейбисиң, сиз деле айтасың нормалдуу кишисизби депчи. Кайрылбаганга жардам берүүнүн өзү дагы бир мындай нерсе да. Ошондуктан мен камаганда туура дегим келбейт. Бирок ошол адамдар эмне үчүн күрөшүп жүрөт? Ошого талап, суроо барбы эркиндикке? Эч кимдики эркиндик керек болбосо, сөз эркиндиги керек болбосо, айкындык, ачыктык керек болбосо анда ошол байкуштар эмне үчүн күрөшүп жүрөт? Ошого көзү жетти болуш керек алардынчы. Аз сандагы эл колдоп, көп сандагы эл колдобой калды да. Алардын көзүндө булар баатыр эмес, алардын көзүндө булар реакционисттер.
Бийликке каршы болгондор жана эң баш болуп кеткен журналисттер катары көрүнүп калчу. Көпчүлүк масса сизди мындай кара тору деп кабыл алса, сиздин ак жумал экениңиз шек жарата баштайт да. Ал ушундай месседждер боло берсе, ушундай риторика боло берсе, ушентип калат дагы бар пропаганданы курсуна, багытына бара, булар ушундай деп туруп жалпы массада жамандап койсо, ошондой болуп калды, журналисттер камалып кете берди. Ошондуктан андай күрөшкө барыш керек, бирок бара жаткан кезде көп колдоо болот деп күтпөш керек. Баягы көңүлүңүз кала турган жер ошол эле да. А бул жактан сиз сурап атасыз, эмне кылыш керек депчи? Күрөшкө баргандар кийин сизди көп элдер жактабайт экенине даяр болуп күрөшүштү башташыңыз керек. Коркпой. Баштасаң коркпо, корксоң баштаба болот да. А эмне кылыш керек? Анда анын алыска кеткен КСП-тер болуп атат, Кыргызстан демократиялык көрсөткүчтөр кулап атат. Көрсөткүчтөр кулаганда жардам жана колдоо бизди мамлекетке таануу кыйындайт. Биздин эл арабыз колдочу. Ошол нерселердин запкысы келип урган кезде. Ошондуктан четинен эле чындыкты айта берген адам баары душман эмес, мактай бергендин баары да дос эмес. Ошолорду ажыратып ичинен тээп 11 кишинин балким бирөөсүндө бирдеме бардыр, бирок журналисти камаган эч бир мындай жакшы нерсеге белги эмес да. Журналист болгону коомдун күзгүсү, ал ошол коомдо болуп аткан нерселерди гана айтат. Эгерде өз оюнан токуп айтып бир саясий топтун кызыкчылыгында экинчи тарапты же аракеттеги бийликти жамандаса жана анысы далилденсе, анда ачык сот кылып алардын жазасын мыйзамда көрсөтүлгөндөй бериш керек. Анан кийин сен биякты эметтиң, муну айттың дедиң деп журналисттик өзүнүн кесиби үчүн камап аларды жазага тартуу жакшы нерсе алып келбейт. Ал терс көрүнүштөр коомдогу. Андай нерсени тез арада жоюп камай турган күндө бирден вице мэр камалат. Бир уурдабаган чиновник калбапты. Анысы ал жерде деле орундар аз болуш керек. Журналисттерди чыгарып уурлар көп, ошолор да ал жака камасын. Ал журналисттерден өлкөгө зыян болбойт. Кимдер ошону кылып атат билбейм. Кимдер ушуна кеп кеңештерди берип кимде эмне деп атат кабарым жок экен. Балким президенттин көзүнө элешип калса, урматтуу президент журналист сизге душман эмес. Аларды башкалар эмне десе десин, сиз койгула деп эле бошотуп анан кийин тергөөсүн жүргүзүп териштире берсин. Журналисттерден өлкөгө пайда гана келет. Ичинде дагы бир ирет айтайын, реакционисттер бир кыймыл аракеттери далилденсе, өлөрдөн акча алып буйрутма нерселерди жазып таткандар болсо, ал башка нерсе. Жалпы коом үчүн иштеп аткан журналисттерди жазалаган болбойт. Айтаарым ошол. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Кыргызстандагы тил саясаты, жалпы эле Кыргызстанда акыркы убактарда болуп аткан окуялар, саясий өзгөрүүлөр жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто жарандык саясий активист Шайырбек Маматоктор коноктолду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Берсат Сапкурган. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Жаш туруңуз. Жашоосу.